Ушул дубаларыбызды Алла Таала кабыллаган болсун. Амин. Аллаху акбар. Мына бүгүн ушу жакшы кабар угуп, Исмаил ата фондунан Кадамжай районуна, Баткен областыга 150 тонна ун, 10 тонна май, 10 000 штук маска келиптир деп кубанып, сүйүнүп келдик. Буга мен неме демекчимин? Муну, ушуну башкарып, уюштуруп келаткан мына Тыңлаев таап алды деген мынау Жогорку Кеңештин депутаты, ушул жигитке дагы ыраазычылык айтам. Ушуну уюштуруп, ушундай бизге, ушундай эл мүңкүрөп турган учурда, мына коронавирустун немесинен үйдөн чыга албай кары картаңдарга болуп аткан жардам, бул өтө жакшы. Ушундай колунда бар азаматтар, колунда бар инсандар кыргыз элиге ушундай атынан, өзүмдүн атымдан ушул Исмаил ата фондунун уюштуруучулары, ошонун башкаруучулары Райым Матраимовдардын семьясына алкыш айтат элем. Ушундай жигиттер чыкса, элибизден жакшы болот. Мына уюштуруп келген ушу депутатыбызга мен терең ыраазычылык айтат элем. Ушундай кылып областыбызга 150 тонна ун азизби? Мына кары карттар бейбешара эме маалда жардам бербесе, кайсы убакта жардам берет? Рахмат баарыңыздарга.